Ассалому алейкум, Талас областынын Манас району, Покровканын тургундары. Мына, туугандар, Покровкадан овощи, фрукты свежий алам десеңиздер, ушул жерге келиңиздер. Мекен жайы Покровкадагы центр, Коешев көчөсү экен бул. Бет маңдайында М Банк жана Неман аптекасы бар. Ушул жолдун боюнда азыр сиздерге көрсөтүп берем. Бул жака дагы жылууланыптыр, буюрса, баарын сактап койгонго. Анан өзгөчөлүгү, бул жакта, туугандар, үйшүк албайт. Ушул жагын көрсөтүп берейин. Мынакей, буюрса, бул жака жылуулап дагы коюп коюптур овощи, фруктыларды, картошка, пияз, баарын алам десеңиздер, бул жерден үйшүк албайт экен, бир температурада болуп турат. Анан дагы жакшы, жайында дагы салкын болуп турат экен. Жайында дагы алам десеңиздер, негизи бул жакта свежий болуп турат да. Ошондо конок тосом десеңиздер, овощи, фрукт алам десеңиздер, мынакей, ушул жерден алып, свежий алып кетсеңиздер болот. Ичи да жакшы жасалыптыр, аябай полный утепленный болгон. Анан бул жакта баардыгы бар, мынакей, бүт баардыгы бар. Манты кылам десеңиздер жана дагы чесноктур. Болду, туугандар, ушул жерге келиңиздер. Мынакей, баардыгы бар. Алам десеңиздер, баардыгын ушул жерден табасыздар. Мекен жайды башында айттык, Покровканын центринде.